С вашей поддержкой, с вашей помощью, чтобы стояли ремесленники, гончар, нож кто делает наездника эти утвари, колпак будем, желек будем делать. Вот эту улицу, заход сделаем, арку построим и заезд. Вот эта речка Бипас. Вот тут ремесленники ряд, вот тут ремесленники ряд, а тут администрация пять. Столько возможностей. Бүт Фергана өрөөнүндө единственный центр болот. Южный колорит менен, гончарный, баардык мына таш кесүүчү, чарыктоочу жерлер менен ушул көчө ушундай туристический место болуш керек да. Буюрса, ушуну аягына чыгып койсок, өтө чоң жумуш болот эле. Эң негизгиси, бул жерин чечип алалы, эң негизгиси, ошону чечип алалы. Идет интерес, посмотрит, сам потрогает, и покупка получится, и им удобно, и туристу приятно. Бул жерге туристтик объектилер түшүш керек келечекте. Туристтер келгенде ушул шаардын тарыхый маанисин чагылдырган объектилер түшүш керек. Бул жерде ушул гончарный, орусча айтканда, национальный кийимдер сатуу жана ошол южный колоритке тиешелүү ушул Оштун тарыхын чагылдырган көчө болуш керек да. Бул жерге азырынча уруксат иш кагаздары пока бериле элек.